Көптөн күткөн күн. Өзүмдүн айылыма бекер баталуу концерт кылган жатабыз. Шамалсай, Аксы, Кербен, Таш Көмүр, баарыңыздар келсеңиздер болот. Кызыл Жарда болот. Целый бекер ырчы чоорчулар менен барып концерт коебуз. Аябай чоң масштабта болгон жатат. Чоң баннерлер бүгүндөн илинет. 19-апрель, бекер баталуу концерт. Анан өзүбүздүн туугандарга, колу коңшубузга дагы мал көл союп, кичине тойчук жасайбыз, той жасайбыз. Ошол 19-у күнү жумуштарыңыз, алдын ала айтканым ошол го, жумуштарыңыздар болсо жылдыра туруңуздар, Кызыл Жарга концертке келиңиздер. Бекер деп, бекер. Өзүмдүн концертиме өзүм билет таппай атам. Бул досумдун ата энесине чакырып берелик деп билет таппай атабыз. Кошумча 10 билет, 10 стол кошкон экен, 10 стол да жок экен. Билет сатчылар барбы деп эмне кылабыз эми? Сиздикилерге жок дегенде эки үч билет алып койсок болмок экен. Нарынды кыдырып жүрөбүз, жакшы жер экен, сууктугу бар экен. Нарынга келип калдык, жакшы жер экен, жакшы. Билеттер калбай калды болуш керек. Бүгүн эс алып алып, эртең концерт болот, баарыңарды күтөм. Билет алган кишилерге рахмат, кечинде сонун болот.